Ассалому алейкум, Жаңылдар каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, туугандар! Бүгүн мына ушундай жаш, эки тиштен төрт тишке өтүп аткан чоң чоң таза кандуу афган кочкорлору жөнүндө сөз кылабыз. Кочкорлор Баткен областында турат. Бойлору 95тин тегереги, кулактары 18, 19, 20, туугандар. Кочкорлор сын сыпаттары, мүчөлөрү аябай кандай жакшы. Баалары 150 000 сомдон кеми бар, туугандар. Кимге жаккан болсо, кимге кызык болгон болсо, соодалашып, телефон номерлерге чаласыздар. Баардык багыттарга жеткирип берүүнү уюштуруп беришет, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, жакшылап байкап, анан калтырган номерлер менен байланышсаңыздар болот, туугандар.